Эмне кылган? Ассаламу алейкум, кыргыз туугандар, кантип атасыңар? Хреново. Мына жатты кетип атасыңар да, э? Кандай, канча, кандай акыбал менен кетип атасыңар, а? 15 күн болду, 15 күн, 15 күн болду. 15 күн арай жеткен дебейм. Ишенбей. 15 күн каерде жүрдүңөр? Башкирияда жаттык. Жакшы, Башкирстандан. Жакшы туугандар бизди киргизип, башкир. Бизди бакты 15 күн. Котельниктен чыгарып аткандарга ишенбегиле, кыскасы. Ал жактагылардын бүт бардыгы тең калп айтып, акчаларды ошол жерден жыйнап алып, алып келип, бул жака таштап, качып кете беришет экен. Ал жактарга, мошенниктерге ишене турган болсоңуздар, талаада калып кыйналасыздар, бир туугандар. Ошон үчүн аларга ишенбегиле, бул жакты тактап билип, анан кийин жолго чыккыла. Болбосо өтө Ошол шылуун менен мошенниктердин атын атап коюңуздарчы. Бирөөсү Куба деген бар экен. Куба. Бизди мына уктатып кетти. Дальше уже башкалар уктатып атат. Ишенбегиле, келбегиле. Куба дегенге ишенбегиле. Куба жок болсо, анын ордуна аял иштеп атат. Азыр аял киши иштеп аткан экен котельникиде. Ошол аял киши жыйнап, 28инде чыгарабыз деп атыптыр. Ал жалган сөз, ишенбегиле, кыскасы. Казакстандын ичинде карантин болуп атат, уже карантинге илинип калсаңар, айлап жатып калышыңар мүмкүн. Посольстводон барып сураш керек. Бизди мына 5 күндө өткөзүп кетем деген, 15 күн болду. Араң мына кетип баратабыз. Дагы деле жатабыз, өтө элекпиз. Мына бүгүн өтөбүз дегенбиз, азыр дагы деле турабыз. Мына, туугандар, караңыздар, арасында боюнда барлар бар, аялдар бар, балдар бар кичинекей. Мына кетип атабыз, бирок ушунчалык кыйынчылык менен кетип атат. Посолдо иштеген Талай деген киши бар экен, ал дагы ошолор менен связан экен. Ал бияктан Талай деген чечип берет деп коюп, Талай деген эч кандай чечип Куба бере албайт дегенге экен. вообще ишенбегиле мына. Куба деген азыр ютубтарда жүрөт, бүт барды розыскка берип коюптур, Кыргызстандыкы дагы, Россияныкы дагы. Биз дагы заявление жазабыз барып мына. Издеп атышат ошону. Все, уктуңар да, туугандар, мына жолго чыкпагыла, айланайындар. Ишенбегиле, жолго чыкпагыла, котельниктен жиберип атат дегендерге, в общем, ишенбегиле. Жакында. Мына автобустар кетип атат, бирок ушунчалык кыйын, арасында 10до чыккандарынан бери бар.